Баспайсыңар баарын. Ысык Көл облусуна караштуу Түп районунун жашоочулары коронавирус менен ооруган бейтаптар менен контакт болгон жактар үчүн ачылган обсервацияга каршы болуп митингге чыгышты. Бул тууралуу жергиликтүү жашоочу билдирди. Алар обсервацияны жайкы лагердин территориясына ачууну талап кылышууда. Бүгүн 1-апрелде эртең менен милиция келип, элдерди кармап кетишти, дейт ал. Ушул жылга чейин маякка бир окшунча бир милиция келип неме болгон, тинч эле жасап келген. Чалгыла, силер өзгөрүп кетип атпайсыңар, бир дагы элдин баары ушунча чогултуп. Тинч эле жасап келгенбиз, байке. Мына жаш балдарды алып келип атып, алар баары таптоо келип ачты, бизди чаап кетчү деп бул айылдын баарына. Карап бериңиз, биз деген азыр айыл өкмөт кеңештин төрагалары жана штабтын мүчөлөрү болуп, бул конторго кирип алып сүйлөшөлү. Алып кеткен балдарды алып келип, алып келип бергиле, алып келип. Эми ошонун баарын сүйлөшөлү да, эже. Сүйлөшүп атпайбызбы? Сүйлөшүп атабыз. Алып бергиле балдарды, ыйлап атат балдар. Мындан ары карай эки эсе угасың. Эмне кылып кошушубуз керек? Ден соолук керекпи? Эл болуш керек деле. Ошо силер бузуп атасыңар. Бизге ден соолук керек үчүн. Коридорду ачып бердим, ишин жасады, миссия бүттү, мен азыр чыгып кетем, болду. Эмне ошо кармаган Эл кырылса кырыла берсин дейсиңер. Ай, биз биз биякта сүйлөшүп атабыз, биякта салып кетип атпайбы? Сөгөлү түптөрдү. Эгерде жанагы посттордон, эгерде тоскоолдук болбойт десек, мен сүйлөшүп көрөм. Сүтүңөрдү пока төгүп турган. Үйүнө барып кандай акылары бар салып кеткенге. Карантинный режим сүтүңөр сүйлөшөм. Эгерде өткөзүп бер десе, сүйлөшөм. Мен сүйлөшөм, бирок жооп бербейм. Салып кеткен кишилерибизди чыгарып бербейсиңер. Чыгат ал, эже, эже чыгат ал. Мен азыр барып сурап көрөйүн, эмне мага айтпайт. Бизге деле жана чыгарып бергилечи, камагандарды деле чыгарып бергилечи, болду. Ошолорду чыгарып Жактан деле алса болот эле. Зачем? Ой көтөрүп кирбетип атасыңар силер. Биз баарыбыз Кошуна чогулуп атат. Азыр киши да көп. Карантинде жатканбыз бир айдан бери. Силер чыгардыңар Алып келгиле, жана алып кеткендерди алып келгиле, чыгарбагыла. Балдар могу машина кетирбегиле. Өзүбүз да чыкпай үйдө жаткан. Тегелек тургула. Чыгарбагыла. Алып келсин пока. Кенедей балдар ыйлап атат үйүндө, беш баласы бар. Менин сөзүмдү уккан жок. Жок, наоборот, алып келипчи. Оорубаган сол кишилерди алып келип атайын жугузуп атасыңар да, силерчи атайын кылып атасыңар. Ошо. Биздин баарыбызды силер оорутуп атасыңар ошо. Үйдө бир айдан бери чыкпай жатканбыз. Баарыбыз үйдө бири-бирибизди көрбөй калганбыз. Баарыбыз. Кырдаал деген мындан да күчөйт азырчы. Кошуна айылдын элдери келсе. Майда балдарын чыркыратып туруп салып кеткен болбойт да бул деген. Үч кишини алып келгиле, үч кишини. Жок, андан баарынан да машинеге сүйрөп кетип аткан, күйөөсү сүйрөп кетип аткан. Репрессиянын учурундагыдай болуп атат. Салтанаттын колун. Сүйрөгөн андай. Салтанат да чыгып туруп. Ошо да, булар өздөрү, өкмөт өздөрү эле кылып атпайбы. Машинеге сүйрөп кетип атпайбы күйөөсүн, эмнеге сүйрөйт? Төрт жакта эртең эле келип эле. Төрт жакта кетип баратышкан да булар. Башынан соккондор түштүбү? Милициялар. Жакын барган жок. Алыстан эле тарттым, кечип калдым. Төрт адам колушунча милиция келбейт. Милициялар. Төрт адам. Адашып өлөсүң, адашып өлөсүң, мондай, мондай, мондай. Бар көргөн жок.